Allah, the Almighty. Allahu Allah. Protect me and guide me. Allahu Allah. Oh, to your love and mercy. Allahu Allah. Ya Allah, don't deprive me Allahu Allah from beholding your beauty. Урматтуу байкелер, эжелер, кош келипсиздер! 12 айдын султаны болгон ыйык Рамазан айыңыздар кут болсун, туткан орозоңуздар кабыл болсун. Бизди ким чакырды, кандай фонд чакырды деген болсоңуздар, азыр кыскачараак бир видео коюп берели, анан сиздерге толук түшүндүрүп кетсек, э. Улук фонду Ош шаарында 2015-жылы ачылып, бул убакыт аралыгында коомдун аярлуу катмарындагы аз камсыз болгон муктаж үй бүлөлөргө жана ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга колдоо көрсөтүп, тыгыз иштешип келүүдө. Ыраазычылык билдиребиз. Анан бул жакта ушундай демөөрчүлүккө, жакшылыкка демөөрчү болгон Ош шаарыбызда Фармленд деген компания бар, дарыкана. Ошонун өкүлдүктөрүнө чакырып койсом, уруксат берсеңиздер, э, келсеңиздер. Биздин мектебибиз дагы ковид башталганда эле биз кайрылганбыз: «Эжеке, ушундай болуп атат, эмне кылабыз?» — дегенде эле сразу дем алдыргыч аппараттарды, маскаларды акчалай жардам кылып, бир аз болсо дагы карап туруп бергиле деп. Ушул азыр эже директор келбей калды бул жакка, директордун жардамчысы эжекебиз, ошол жердеги баш болгон эжекелерибиз келип отурат. Бул эжекелерибиз дагы кечээ айтты: «Сиздердин тышкарда көптөгөн үй бүлөгө азык түлүк берип атып, ар силерде кандай программа бар?» Бизде ушундай, эжеке, аймактык башкармалыктарды чакырабыз, Ош тазалык чакырабыз, Зеленхоз чакырабыз. Ошол ичинде дагы көптөгөн үмүт кылып аткан ушул медицина кызматкерлерин дагы чакырышыбыз керек десем, анда арген биздин эмени ошолорго берсеңер. Анан ордуна да сурадык, врачтарбы же кандай дегенде, айтты: ушундай күнү түнү иштеген эжекелер, баягы адамдын кирим болобу, башкасыбы, оору, баягы катуу сүйлөйт, орой сүйлөйт, ошонун баарын көтөргөн эжекелерибиз деп. Ушул эжекелерге айтсак, макулдук болуп, бүгүнкү моундай ифтарларды, бир аз болсо дагы азык түлүк башчылар ушул эжекелерибиз көтөрүп турат. Эжекелерге бир аз болсо дагы сөз берип койсок. Коноктор, уюштуруучу жамаат, ыйык Рамазан айыңыздар кут болсун, туткан орозоңуздар кабыл болсун, Алла Таалам койгон ой, максат, ниеттериңиздерди кабыл кылсын. Анан мына биздин Фармленд компаниясы 2 жылдан бери мына Ош шаарында жана жакыныраак жайгашкан аймактарда дарыканаларда дары дармек менен камсыздап жатабыз. Ошол ыйык Рамазан айында кичине зекет чыгарып, азык түлүк пакеттерин даярдадык элек, ошону кабыл алыңыздар. Биздин директор Батыркулова Бактыгүл эженин атынан бул демөөрчүлүк уюштурулган. Ушундай «Жашына элим барсынбы» арген колдогон фонду ифтарлыкты уюштуруптур. Ошого кичине болсо да салым кошойлу деп чечтик. Ошо кичине белегибизди кабыл алып коюңуздар. Урматтуу коноктор, баарыңыздардын туткан орозоңуздар кабыл болсун. Жана ушул «Элим барсынбы» коруна ыраазычылык билдиребиз. Биз дагы өзүбүздүн Фармленд компаниясынын атынан ушунча элдердин соңуна калып, соокко иштешип аткан балдар экен. Ишиңер ийгиликтүү болсун, ар дайым жолдоруңар ачык болсун, ийгилик каалайм. Урматтуу ушу бүгүнкү мына кечеге келген жамаат, биринчиден, баардыгыңардын орозоңор кабыл болсун, ниетиңер Аллахым ыраазы кылсын. Анан мына баардык демөөрчүлөргө ишиңерде ийгилик болсун, ден соолугуңар чың болсун, үйүңөрдө тынччылык, аманчылык болсун. Силер бизге канча берсеңер, силерге эки эсе, үч эселентип Кудайым бере берсин, Алладан кайтсын. Ушу оорубагыла, сыркабагыла, ушундай немелерди берип жүрө бергиле, Алла ыраазы болсун. Анан мына куруучу балдарга дагы өмүрүңөр узун болсун, ден соолугуңар чың болсун, үйүңөрдө тынччылык, аманчылык болсун, бакубат жашоодо ойноп күлүп жүрө бергиле, соолугуңар, рух мартабаңар ыйык болсун. Аллахым, силер канчалык неме кылган болсоңор, силерге Алла ыраазы болсун. Биз ыраазыбыз. Кош келиптир. Кызмат болсо кайрыла берсин, эжекелер. حسبي ربي جل الله، الله الله، ما في قلبي غير الله، الله الله. Affeder günahı Allahu Allah, alemin padişahı Allahu Allah, yüreklerin penahı Allahu Allah. İşit Allah derdimi, bu ahlarımı, rahmeyle bağışla günahlarımı, hayır eyle hem akşam hem sabahlarımı. Hasbi Rabbi Cellallah, Allahu Allah, ma fi kalbi gayrullah, Allahu Allah. يا رب العالمين، الله الله، صل على طه الأمين، الله الله، في كل وقت وحين، الله الله، املأ قلبي باليقين، الله الله، ثبتني على هذا الدين، الله.